Всем ассалому алейкум, достор! Бүгүндөн баштап ушул аккаунтты сатып алдым дагы, сиздерге өтө кызыктуу жана мурдатан бери чыкпай калган видеолорду, кызыктуу видеолорду чыгара турган болом. Силерден просто поддержка катары бир лайк жана подписка басканды унутпаңыздар. Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан жана Тажикстан, ошол тараптан көрө тургандар болсо, баарыңарга салам. Анда эмесе оюнду баштайбыз. Биринчи оюн рейтинг оюнудан, эң Free Fire ойногондорго эң белгилүү жана өтө кызыктуу оюндардын бири Free Fire рейтинг оюну. Анда эмесе самолеттон түшкөнгө даярданып турабыз. Биз болсо өтө 2018-2020-жылга чейин эң популярдуу болгон фабрика, ошол жака түшө турган болобуз. Анда эмесе видеону күзөтүп барыңыздар. Түшүп баратабыз фабрикага. Фабрика жака картаны карасак, бир адам түшүп баратыр. Биз аларды артынан эмес, алдыдан тосуп ала турган болобуз. Ушул аккаунттун уровени 62, то есть 63, өтө олд аккаунт. Эгер ушул аккаунтту 64 кыла турган болсок, мен ушуну бир менин подпискадагы бир адамга бере турган болом. Анда эмесе сиздер ушул видеонун астындагы комментарияга өзүңөрдүн номериңерди жаза кетсеңер, мен силерге ушул аккаунтту бекер, текинге, бесплатно бере турган болом. Ал адамды да өлтүрүп, оружиясын алдык. Эми астыга түшө турган болобуз. Өдүн карасак, адам түшкөн жок. Анда эмесе биз астына түшө турган болобуз. Ай, темирге түшөйүн десем, биче тактык жетишкен жок. Ошон үчүн астына түшүп, бир аз жанымды азайтып алдым. Картаны карасак, биз жакта эки адам жүрөт. Азыр бирөөсүнү өлтүрө турган болобуз. Могул жака барып карасам, могул жакта адам жүргөн экен. Мени атты жана мен аны атсам, өлбөй калды эле, уруум жетишпей калып, артынан чуркадык. Артынан барсак, өтө алыска качыптыр. Аны дүрбү менен бир атсак, жатып калды. Могул жактан алабыз. Бул эмне? Буну алабыз. Жана могул жакты карасак, бизди бирөө атып жатыр, эки жактан атып жатыр. Могул жакка карайбыз да, буну башына берип туруп, артына барабыз. Арттагынын дүрбү менен, дальний менен атсак, качып кетти. Жакшы тийбей калды. Ошон үчүн жана зажим берип жана бир атсак, ал да өлүп калды. Ошентип могул жакка карасак, бир артыбыздан бирөө чуркап баратыр жана анын алдынан чыгабыз дагы, ал качып кетти. Алдыбызга келсек, бир адам келип калган экен. Аны да зажим берип жана дальний менен аны өлтүрөбүз. Жана баягы качып кеткен адамдын артынан барабыз дагы, башына берип салабыз. Зонада келип калды. Анда эмесе зонадан качабыз деп качып баратсак, оң жакты карасак, оң жакта дагы бир адам качып баратат экен. Анын аркасынан башына берип салабыз дагы, аны да тынчтабыз. Картаны карасак, ол жакта кызыл белги көрсөтүп жатат, ал жака барабыз. Чуркап барсак, могул бочканын ичинде бир адам жүргөнгө окшош. Жакыныраак барсак, жүрөт экен. Атсак, ок тийбеди. Жана барып зажимать этип салайын десең, дагы ок тийбеди. Жана оружияны алмаштырып, башына атайын десек, 77 урон гана башына тийди, калганы зажимга кетти. Эчтеке эмес деп туруп, дальше жүгүрүп кетип калды. Жүгүрүп кетип атсам, могул жерде бир адам келе жатыр экен, анын жаны өтө аз калган экен, аны дагы өлтүрүп салам. Могул жакта бир адамды өлтүрөбүз дагы. Могул жака барсак, атыш болуп жатыр экен. Барабыз дагы, башына берип салсак, алтынчы ит. Жана могул жердегинин дагы башына беребиз. Ошентип аларды өлтүргөн соң, могул жерге келгенде бир адам башына берсек, өлбөй качып кетти. Артынан барабыз, зажимать этип салабыз. Жана эмне кылат элек, э, достор, айткылачы. Free Fire зажим берсең да, зажим бермесең дагы эсепке алына берет. Могул жердегиди зажим берип өлтүрүп салсак, биз өлтүргөнгө эсеп болбоду, башка бирөө биздин кылыбызды уурдап алды. Могул жерде атсам, тийбеди. Атсам, бир урон тийди дагы, качып кетти. Кайда качасың дедим дагы, артынан жүгүрүп бардым. Чуркап барсам, алдымдан ал кайра келип жатыр. Аны атсак, тийбейт, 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 тийбейт. Ой деп туруп, өзүмө өзүм ишенбей, аркасынан барып зажим берип салганмын го. Монун башына берелиби, башына берип салбадым го. Уже зона да кичинерип калды. Биз 15 адам өлтүрүппүз. Муну дагы до конца, до конца деп атып салабыз. Могул жерде бирөө бизди цементтин чекесинде столбаном дейби, башына берсек, өлбөйт. Че-то интернет катып атыр деп туруп, мунун башына берсем, бул өлдү дагы. Бир адам калыптыр. Муну атсам, өлбөйт. Читпи деп кайта кайта аркасынан барып атсам, дагы өлбөйт. Бир аздан өлдү. Ошентип топ бирди биз алдык. Если чё, мага подписка басып, каттала кетсең, кийинки видеолордо өтө сонун алмаздарды ойното турган болом, ошон үчүн каттала кет.